Теке деген мондай эркектерге керектүү, буларды дагы алып ичсеңиздер болот. Алсыз эркектерге деп ушундайлар дагы чыгарыптыр. Бул жерде толтура булардын продукциялары. Урматтуу Москва шаарындагы айымдар, мырзалар, мусульманский дары чөптөргө келип калдык. Бул жерде өтө көп результаттар болгон үчүн баягы тишин кытыраткандарга, буту сасыгандарга, арытай албай аткандарга, семире албай аткандарга, ошондой эле алсыз болгон эркектерге азыр акциялар жүрүп жатат экен. Ичкен, көп ичкендерге, көп чеккендерге дагы дары чөптөр келиптир. Ошондой эле белек берем десеңиздер, подарочный ушундай белектер дагы бар экен. Толук маалыматты берели. Балалуу болуп аткан мекендештер дагы балалуу болуп, результат болгондуктан келип калдык. Видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Ассаламу алейкум, урматтуу Учкунбек YouTube каналынын катталуучулары! Бүгүн биз Волгоградский проспекттин биринчи выходдон чыкканда Технохолдун экинчи кабатына келип калдык. Бул жерде мусульманский дары чөптөрдү, адал түрдө сертификаттары бар, көптөгөн ооруларга шыпа болгон дары чөптөр менен тааныштырабыз. Андыктан каналга катталып, лайк басып, группа контакттарын максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр. Бул жерде өтө сонун бир акциялар жүрүп жатыптыр. Ошондой эле бул жерден дары чөптөрдү алып, жакшы айыгып, ошондой эле балалуу болгон жүргөн мекендештер, балалуу болгондор дагы өтө көп результаттар болгон үчүн биз келип калдык. Андыктан ошол ичип жүрүп аракты таштай албай аткандарга дагы дарылар келиптир, чегип сигаретти таштай албай аткан мекендештерге дагы дарылар келиптир, ошондой эле семире албай аткан мекендештерге дагы дарылар бар, арыктай албай аткан мекендештерге дагы дары чөптөр бар. Ошондой эле көптөгөн бул жерде пайдалуу дары чөптөрдүн баарын толук маалыматты мына карындашым берет. Ассалому алейкум, Москвада мекендештер! Мен азыркы учурда Волгоградский проспектте мусульманский магазин Айдана эженин продукциялары менен тааныштырып кетейин демекчимин. Ошондой эле бул жерде турган Дагестандан келген өтө пайдалуу дары чөптөрдөн жасалган дарылар, булар мятадан жасалган, алып ичсеңиздер болот. Булар өтө пайдалуу ден соолукка дагы. Жана ошондой эле бул жерде Теке деген мондай эркектерге керектүү, буларды дагы алып ичсеңиздер болот. Алсыз эркектерге деп ушундайлар дагы чыгарыптыр. Бул жерде толтура булардын продукциялары. Жана ошондой эле аюунун жыры жана ошондой эле башка нерселер бар, буларды дагы алып колдонсоңуздар болот. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй эле сонун мазьтар бар бул жерде. Жана ошондой эле бул жакта дарылар бар. Могул жерде боюңар өспөй аткан болсо, боюңар чөгүп кеткен болсо, витаминдериңер аз болгон болсо, бойго керектүү нерселерди ушул жерден алып ичсеңиздер болот. Булар таблетка болот. Жана ошондой эле бул жакта если семирем 12 килограмм, семирем 6 килограмм, семирем 7 килограмм, семирем деген болсо, бул жакта ошондой эле дарылары. Булар тоже таблетка, алып ичсеңиздер болот. Булар болсо, булар жаш жана чоңдорго арналган курт түшүрөт. Буну жаш кичинекей балдарга болсо булар сироп, чоңдорго таблетка болот. Бунун деле өтө пайдасы бар. Жана ошондой эле уже жаз келди, кыздарга жана эркектерге подмышкиден жыттан тазаланат, жытты тазалайт. Мына ушундай, мындайча айтканда, азыркы учурда уже жаз келгенге өтө пайдалуу. Жана ошондой эле бул тоже ошондой, душтан чыккандан кийин подмышкиге сыйпап койсоңуздар, подмышкиден вообще жыт чыкпайт. Главный, кыздарга, уже жаз келди, кыздарга жана балдарга керек. Булар болсо эркектерге арналган. Бутуңуздар жыттанган болсо, бутуңуздардан жаман жыт чыккан болсо, ушуларды алып колдонсоңуздар болот, мазын сүйкөп. Бул жерде эң керектүү биздин эркектерге жана айымдарга өтө пайдалуу дарылар бар. Мыналар жаңгагы жана могулар мята. Балалуу болбой, балалуу боло албай кыйналып жүргөндөргө башка нерселер таап, башка жерлерге баргандан көрө ушуларды алып колдонуп көрсөңүздөр болот. Булардан өтө сонун гарантиялар бар. Жана ошондой эле буларды ичкендерден балалуу болгондор дагы өтө көп. Бул жерде мазьтар бар. Биз Кыргызстандан издеп жүргөн малихам маздары мынакей ушул жерге келген, алып иштетсеңиздер болот. Булардын деле өзүнүн мазь, мальхам жана ошондой эле башка нерселер. Жана бул жакта өтө керектүү кыздарга жана эркектерге 18+ деп бул жака дагы келип калган уже. Эми буну толук маалыматты бул жакта номер жазып коебуз, ошол жактан сурап билсеңиздер болот. Бул жерге только эркектерге, бул жак тоже эркектерге, бул жак аялдарга. Толук маалыматты бул жака жазып койсоңуздар, өзүлөрү толук түшүндүрүп айтып берет. Жана ошондой эле баягы бутуңуздар баягы жаз келгенде баягы кандай десем, могуга окшоп жара болуп кеткен болсо, подмышкиңерде какой-то бир көгөрүп кеткен болсо подмышкиңиздер, ошолар кетире турган мазьтар. Булар дагы алып колдонсоңуздар болот, булар дагы өтө пайдалуу азыркы учурда. Булар ошо көргөндөй эле машинка, паста, шампунь. Булар өтө сонун шампуньдар экен, жемчужный деди окшойт, походу, адашпасам. Өтө чачка керектүү, чачыңыздарды чүрбөйт. Бул менен жууган болсоңуздар, чачыңыздардын формуласын өзүнө келтирет. Бизде бул жакта китептер жана допулар бар. Өзүңүздөр көргөндөй эле хадис, түбөлүктүү бакыт табуу деген мисктер бар, замзам суулар бар, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй эле, мынакей. Жана ошондой эле китептердин түрлөрү бар. Бул жакта тоже китептин түрлөрү бар: бактылуу үй бүлө, аял, эмне, акча, кандай бай болуш керек, бүт нерсе ушул жактан келип алып кетсеңиздер болот. Бул жакта биздин кыргыз байкелерибизге жана инилерибизге, агаларыбызга арналган калпактар деле бар. Калпактарды келип алып кийсеңиздер болот. Жана ошондой эле парфюмдар бар, Орифлеймдики, бүт запахты тапсаңыздар болот. Жана ошондой эле бул жакта жайнамаздар бар, подарочный жайнамаздар бар. Жана ошондой эле апабызга белек беребиз десеңиздер, мондой болгон «Бейишим апам» жана ошондой эле «Бейишим атам» деген подарочный белектер бар, келип алып кетсеңиздер болот. Жайнамаздын өзүн алам десеңиздер, жайнамаздын өзү. Жана ошондой эле мынакей, өзү окуучу, өзү бүт нерселерди айтып бере турган бизде готовый, мындай сонун болгон жайнамаздар тоже келди. Булардан дагы алып жетишип калсаңыздар болот. Баягы кесек жейм деген кыздарга мынакей кесектер бар, боюнда бар аялдарга кесектер бар. Бул жерде турган арыктайм деген кыздарга таблетка, өтө пайдалуу, пайдасы бар таблеткалар, алып ичсеңиздер болот. Бул жердеги суук өткөндөргө, бутуңуздарга, белиңиздерге, башка любой жериңизде кандай оору болгон болсо, моундай сонун мазьдар бар. Мазьдарды алып сыйпасаңыздар болот. Бул жакта черный тмин, оливковое масло бар, седананын майы бар. Буларды тоже омега мама, омега-3, омега-1, ушулардын баары бар. Булар тоже ичсеңиздер болот. Бул жакта дары чөптөр бар, махаббат чайы, сүйүүңөргө керектүү деп кой. Жана ошондой эле бул жакта кыздарга арналган косметика, бүт баары бар: помада, тональный, өзүңүздөргө керектүү. Жана ошондой эле бул жерде тампондор бар. Буну кыздар өзүлөрү көрсө билет, эмнеге керектүү, эмнеге керексиз деп, алып иштетсеңиздер дагы болот. Бизде готовый давление өлчөгүч, массажный болот. Жана ошондой эле бул жакта таспихтер бар. Бул жакта дагы эле китептер. Анан жана ошондой эле эң таза, эң эмес, замзам суусу келген. Замзам суусун заказ кылып алсаңыздар болот. Анан ошондой эле моундай болгон чач краскалар бар, боеп коесуздар, ичинде шампуну менен готовый эме. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй эле, баардык эки үч цвети бар. Бул жакта ага байкелерибизге, агаларыбызга, абаларыбызга арналган сонун топулардын түрү бар. Мынакей, келип алып кетсеңиздер болот, сонун топулар бар. Дагы эмнени айта кетсек, бул жакта носки жана ошондой эле азыркы жаңы келиндерге арналган жоолуктар да бар. Жоолуктарды эле алып кетсеңиздер болот. Мынакей, готовый жайнамаз, алып окусаңыздар дагы өтө керектүү, пайдалуу. Бул жактан көп нерсени тапсаңыздар болот. Азыркы учурда мен эркектерге жана аялдарга дары айтып кеткен болчумун. Ошол боюнча маалыматты эркектерге жана аялдарга бул жака номер таштап кетем. Если уялып сурай албай жаткан болсоңуздар, бул жакта эркектер жана аялдарга номер бар. Жана ошондой эле бизде до метро бесплатно, 3000ден жогору соода кылган болсоңуздар. Жана ошондой эле толук маалыматты бул жака кайрылсаңыздар болот. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз.